Соопко бир жарар бекен деп кыламын көп көп аракет. Калай кыргыз калкыма кылгым бар жакшы бир эмгек. Саламатсыздарбы, урматтуу Батма Бат YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу кыргызстандыктарым, амансыздарбы? Бүгүн 26-февраль 2022-жыл, Баткен шаарында бүгүн суббота, алтынчы күн, оптом базар болот. Ушул эфир аркылуу бул жактагы башаламандыкты дагы бир аз иреттеп койсо, ушу ГАИ кызматкерлери жок дегенде жума, суббота күндөрү ушул жерге коюп койсо, каалаганы чыгып ээлеп, мына элге баса турган жол жок. Анда сиздер менен бирге базардын ичиндеги азык түлүктөр кандай сатылып жатканын сиздер менен бирге күбө болсок. Менин атым Батма. Ошондой мынандай бети ачыктарды кичине жаап коесуз, эже, сураныч. Мына нандарды караң, жолдун боюнда турасыз, эже, сураныч, жабып. Медкнижкаңыз барбы, эже? Медкнижкаңыз барбы? Медкнижка ол эмне деп билбейсизби? Сатуучулар медкнижкасы болсо, бул жерге уруксат кагазыңыз барбы? Нан алып чыгып сата бер. Медкнижкаңызды даярдап коюңуз. А сиздерде дагы жокпу медкнижка? А, эжелер, медкнижкаңыздар жокпу? Эч кимисинде медкнижка жок. Кандайсыз, жакшысызбы? Мени тааныйсыз да? Тааныйм, тааныйм. Мына рулетиңизди пакет кийгизип коюң, чаңда турат, караң. Анан мынабы рулет «Сладости калорий» деген, бул каяктан чыккан өндүрүш? Товар Кыргыз Республикасы, Оштон экен, бирок даярдалган күнү жазылган эмес да. Ошону мен бир күнү айттың. Ооба, сатпаганда даярдалган күнүнө чыгарып берсин. Чыгар, сактоо мөөнөтүн жазып тур дагы, даярдалган күнү, чыгарылган күнү жок. Медкнижкаңыздар барбы? Бар медкнижка. Кана, бериңизчи. Медкнижканы үйгө таштап келгем. Неге үйдө эмне кылат? Үйдө товар сатып атабы медкнижка? Неме? Өзүңүз кайсыл жерде продукт сатсаңыз, ошол жерде жаныңызда жүрөт. Айчы. Кааласа келип сатып келейин. Бул жерде сатуучу ким? Эч ким жокпу? Бул балык кимдики? А? Каяктан тутуп келип? Токтогулдан келет. Токтогулдан? Канча сомдон? 250 сом. Кичине мынаны жууп койгулачы, айланайын. А? Медкнижкаңар барбы? Жок. Мынау уруксат кагаз менен тутулган балыктары? А? Лаборатория келип текшерет. Лаборатория текшерген кагазыңар кана? Текшерген алып кетти. Азыр мына жерде шашылып түшүрүп атасыңар, мына күлү бул жака түшүп атат, бул жака түшөт. Карасаңар, бетин жабып кичине. Качан эме болгон? Мына үстү уже күл болуп болбой калыптыр. Күл эмес, просто күнгө кургап кетти. Бетин жапкыла. Кичине тазалыкты да сактагыла. Макулбу? Жакшысыздарбы? Качан даярдалган салат? Саат? Саатка маркировка жок го. Ар бирине маркировка коесуң. Бүгүнкү күндө 26-февраль 2022-жыл деп. Сен канча жаштасың? 17? Жакшысызбы? Жакшы, жакшысыз. Сертификатыңызды алып келдиңизби? Мыналардын бетин жаппайсызбы, эже? Бул жерде чыгарып. Эме сылап чыгып жаап кой. О, эменин үстүнүн жууп коюңуздар. Кайсын? Таразаңыздар. Келгени караң. Колбаса каяктан келген? Өзүңүздүкү? Срок аркасында жазылып турбайбы? Өзбекстан тазалык сертификаты. Эскиси, бул жаңысы. Кече кызмат келип кыштырып коюптур кичине. Таможнядан өткөн кагаз барбы? Таможня текшергенде муну, туурабы? Бизде таможня жок. Неге границадан өткөндөн кийин таможня? Соктон аламын. Ошо соктон өткөндө таможнядан через Таян өтөм. Таянда жок. Анда контрабанда жолу менен өтөт экен да бул? Контрабанда эмес, жөн эле. Жок. Посттон эле өтөбүз. Посттон өтсөңүз, сизге посттон таможня жок. Колбаса бери жак менен Бозадык менен өтсөң, о жерде таможня бар го, биз бирок биягы менен өтөбүз да. Ошо черный ход го. Газдан биягына келебиз. Справка менен өтөбүз. Декларация менен өтпөйбүз. Кагазга эмес, эже. Айылга ошондой чоң коюп берген өзү. Мынаны өзүңүз эле жармаштырып койгонсуз да. Муну мэрге мынандай кылып, мына Кыргызстандыкыдай кылып, ушинтип фирменный жазып берсин. Мен айтып атам аны. Өзбекстанга айтың. Өзбекстан товарын сатып атасызбы? Мынакей, бүт. Жок, ол кагаз эмес, мынага дагы жазсын, мынага жазсын. Айтып атабыз, бирок кылбай атат. Бул кагазда. Ташкенттен чыгат, мен Ташкентке чейин жете албайм. Жетпесеңиз, анда сатпаң, айтың. Сатам, менин тирикчилигим ушул. Каяктан тирикчилик кылам? Элге анан ушинтип сата бересизби? Сата берем мен. Эмнеге? Сатам, тирикчилигим ушул. Бетин тартсаң. Кандан жагы ким сатат? 180 сом. Бул качан даярдалган, белгисиз да, эже. Же таап бериң. Аптасыга холодильниктен алып келем барыпчы. Мүмкүн, бул Катта склады барчы. Складта Ошолордон кыйла адам, ошолордон жаткандыр. тазасын сатат, биз Жок, ишенип сиз алабыз. суранып айтың дейм, мынандай коюп бергиле дең. Суранып атам. Коюп бербесе, сатпаң. Мынакей сертификатын. Мынандай сатсаңыз, ошондон көрө. Утуру сертификатын мынтип чыгарып беретчи бизге. Жок, Ар мынага бириге дагы коюп чыгаргыла кетет дейт дейм. олар, окшойт. Эл мынаны карап алат да, кагазды карап албайт, мына жерге койсун. Качан чыккан, кайсы күнгө чейин жарактуу. Болуптур, майли, айт. Ушуну менен тиричилик кылып атасыз, туура, эже, бала багып атасыз, бирок элге дагы таза сатыш керек да. Таптаза, нече жылдан бери сатам. Баардыгы кайра кайра келип алып атат. Эл билбейт да. Суранып жатып алып атат, билет, сенчелик билет баардыгы. Ошол эми Өзбекстандыкы, баардыгынын сертификаты ушул. Мына, ишлеп чыгарылган күнү дейт. Сырга отдельный сертификат болуш керек, эже. Колбасага отдельный, сыр, йогурттарга отдельный болот, йогурттарга отдельный болот, баарына битте болбойт. Жок, булар Ар бирине отдельный сертификат. Баардыгыныкы, баардыгы бир фирманыкы. Бул дагы качан чыккан жок, ушуну дагы айтасыз. Өткөндө айтканмын, эже. Жок, булар койбойт. Мен көптөн бери айтып атам. Койбосо, сатпаңыз сиз. Сатам Өзү мен, сатам. өзүңүздүкүн алып келип сатың. Сатам мен. Таластыкы, мына, бир кап алып келсеңиз, ошону коюп. Өтпөй атат, таластыкын эч ким жебей атат. Суранып Сиз жатып, ушуну Өзбекстан жеп арзанды атышат. коюп койсоңуз, сатат да, Таластыкын алат уже да. баардыгы тоюп бүткөн. Сиз мындай туруп калыңыз, О, балык турат, балыкка тийип атат чапаныңыз. Бетин жаап коюң, эже. Айтканды туура кабыл алыңыз да. Немесин алып чыктым. О, таразаңызды жууп коюңуз. Эч ким албайт. Ачык турса. Ачык турса, чаңданан алабыз. Биз алып келип, биринчи биз прилавкалардан кылган. Биздин Баткен эмне, Баткенге боло берет Жок, дегениңизби? Баткен ушу чаңдагын жакшы алат. Эмнеге чаңдагын жакшы алат? Ошо мен уже 11 жыл, 12 жылдан бери ушинтип отурам сени. Чаңга эл үйрөнүп бүткөн, чаңдагын ала берет эмеспи? Силер эме кылбайсыңарбы? Машина менен Базарга өтүп талапка жооп бере турган базар сагыла да, ошону талап кылгыла силер. Эже, ошону сиздер айтыңыздар, аренда төлөп атасыздар. Аренда төлөп атасыздар да, Сен туурабы? айтсаң, кылбай атат, биз айтсак, вообще кылбайт. Жок, акча төлөп атасыздар сиздер. Мен дагы акча төлөсөм, талап кылат элем. Акча төлөп атасыз. Биз нече жолу талап кылган. Күнүгө канча төлөп атасыз? Ишенбай аба өлүп калды, андан кийин Имам аба өлүп калды. Эми али аба калдычы. Канча төлөп атасыз бир күнүгө? Айтып атабыз. Канча сом төлөйсүздөр? Айына Аренда канча? төлөйбүз. Канча? 5000 аренда төлөйбүз ай сайын. Ай сайын. Өзү 4 күн базарга келебиз. 50 сомдон тайжайга келет. Учкаңыз бар, бергиле, жаза алайын. Кандай? Квитанция барбы? Берем. Ручка бериңчи. Мен Кандай өзүңүздө битта ручка жок? Чонча камераларыңыз менен жүрөсүз, битта ручка алып жүрө албайсызбы? Ой, бакырынбай сүйлө. Не бакырып? Серьезно да? Не бакырып? Элементарный 5 сомго ручка ала албай, камераңыз менен жүрөсүз. Жакшынан сүйлөсөң, ай. Мен сене барбы деп атам ручка. Меники калып кетиптир. Арыстан, бар. Мына, көрдүңүздөр? Семейный. Чаңда Баткен эли чаңга алып үйрөнүп бүткөндөй. Ушуга мыйзам чегинде чара көрүңүздөр. Оңдой экенсиң, Баткен. Кудай кааласа, оңдолот, эже. Кудай кааласа. Оңдо, кана көрөбүз. Келер бекен оңдош? Ушундай кылсаңыз, сизден башкасы оңолот, эже. Чаңга Баткен эли үйрөнүп бүткөндөй. Менде мисалы лично бар. Кана, бериңчи. Кызыңыз дагы ончо мынча отурат. Кызыңыз дагы берсин. Кызым али несовершеннолетний. Андан эмнеге чыгып атат базарга? Чирикчилик. Мындан Жок, алдыңкы суббота келгенде кызыңыз отурган. алтынчы класста окуучулар отурат. Баткен жашы ушундай. Жакшысызбы, эже? Тынчсыздар? Менин атым Батма. Көрүп атасыздар да, мөөнөт өткөн, азык түлүктөр кандай сатылып жатат? Медкнижкаңыздар барбы? Эмнеге? Кана медкнижка? Медкнижка дейм. Ой, жаным эже, ол башка, медкнижкаңыз. Эмнеге? Сатуучу деген отдельный өзүңүздүкү болуш керек. Медициналык кароодон өтүшүңүз керек. Эртең биринчи күн барасыз, макулбу? Поликлиникага барсаңыз, кайсы кайсынан өтүшүңүздү жазып берет. Ар бир сатуучу маска тагыңыздар. Ковид бүтө элек әлі. Оны мен билип атам, бала. Гүлсар эже, бул мынау тазараак марли жокпу, эже, же жууп жаппайсызбы? Жууп жапкан бүгүнкү дагы. Мына кирин кара, мына марли таза дейсизби, мынаны алмаштырбайсызбы? Капкара, караңыз. Май түшөт экен деп. Жок, мынау, мына себетиңизде микроб, канча микроб жатат, эже. Эмкиске алмаш. Жолдун боюнда турат, тем более чаң, эже. Машина өтөт каңылдап. Өзгөчө эскертип кеттим, эже, туурабы? Медкнижкаңыздар барбы? Бар. Качан алмаштырасыздар майды? Суббота 5 часа эле иштейсиз, а? 5 часа суббота эле. Мынаны кичине жууп коюңуздар, жаным эже, мынаны кичине жууңуздар. Мына караңыз кирлигин. Мына кыскартсаңыз, неге жуулбайт кыры? Неге жуулбайт кыры? Жууса болот. Бүгүн жуулат дейт. Жок, ишке чыгаардын астында адам даярданабы? Кечеги, бул кече. Анан неге жуубадыңыз мынаны? Мына караңыз, жөн эле чыгып атат мына. Жок, ошондой болсун дагы, ошондой кылса дагы таза кылып коесуз. Бул көптөн бери жуулуп элек. Муну арчың эми, шашлык азыр мынага түшөт. Туура кабыл алсаңыздар, эл ушуну жатат. Ичини караң, кир мына. Бул 2021 марттагы экен. Бүтөлөт да азыр 21, 22си, эртең марттын канчасында дагы жаңыланат да. Бир жылда бир өтөсүздөр. Бир өтөбүз. Бул 2020 дейт. 2022ге өтө элексиз го? 21 бар да, ошо 22сиге өтө элекмин. Эмнеге өтө элексиз? Мартта бүтөт да, марттын 20сында, 15инде бүтөт да. Базарда бизди текшерип турат да отуруп эле. Ким текшерип турат? Ибрагим деген бала. Ким ал? Эмне болуп иштейт? Базар болуп, ошо доктур болуп иштейт да. Жерге балык кое берет, күрүчүнөн кое атат. Карасаңыз, эже, мынаны жууп коюңуз кичине, мынаны караңыз. Таразысы жок экен да бул. Таразысы жок болсо, өзгө койсун. Күрүчтөп келип чаңды койду. Жерге сиз эме кружкиди өлчөйсүз. 4-мартта өтөт экенсиз дагы. Беш дагы, бүгүн канчасы? 26сы. Буяктан 2 күн, 8 күн, бир апта бар экен, э? Жакшысызбы, эже? Тынчсыз? Базарыңыз болсун, эже. Бул качан пышылган? Мына жерге маркировкаларды коюп коюң. Үйдө жасалган лагман, 26.02.2022. Мынаны сыртына жармаштырсаңыздар, жармаштырың. Ичиге эмес, сыртына койсун. Мунун ичидеги кагаздын микробу буга түшүп атат. Ичине, сыртына жармаштырсын маркировкасын. Жакшы. Базарыңыз болсун. Алла ыраазы болсун, рахмат. Барака берсин. Кымбат баалуу аппарат койдуруш үчүн үч баланын жалгыз бой энесинде көп каражат жок болгондуктан, кайдыгер каралган кайрымдуу инсандардан жардам сурайт. Андыктан көп күтүрсө болгон көмөкчү кичинекей 5 жаштагы Мадина кызыбыздан. Казакстан чыккан 70% уксузу, мөөнөтү 2 жыл экен. Дагы сентябрга чейин убактысы бар. 95%га угалдай жаштардын айтышы боюнча, логопедке алып барып, кымбат баалуу аппарат койдуруш үчүн үч баланын 4 жыл экен. көп каражат жок болгондуктан, кайдыгер каралган жардам сурайт. Андыктан көп күтүрсө болгон алланын ыраазычылыгы. Ушундай мөөнөттөн азык түлүк жеп жүрүп, мынандай. Жаш кыздарыбыз өлүп атат. Ошонун алдын алуу максатында ар бирибиз магазиндерден, дүкөндөрдөн алып жатканда акылдаттык менен мөөнөтүн карап алсак, карасаңыздар, 3-4 кадам сайын. Алла шыпасын берсин. Аягына кетишти. Слива. Ушундай бетине жаап коесуң. Бул жерде чаң да. 3-4, бул бешинчи уже кайыр сурап жаткан жаш балдарыбыз. Алла шыпасын берсин. Капуста каяктан келген? Бирок эле килограммы 150 экен. Кайсыл жактан чыккан дейт? Лабораториядан өткөнбү бул? Кана кагазы барбы сизде? Ай, эже. Чаңда турасыздар, неге бешки жакпайсыздар? Бул жерде чаңды караңыз. А? Форма кийип, майлыбы? Медкнижка барбы? Кана берчи. Бул жерде чаңда турасыңар, эй, чаңда турат, мына чаңды кара. Адамдар ушунча өтүп атат, бети ачык. Бетин жаап койгулачы кичине. Формаңарды алмаштыргыла. Медкнижкаң жокпу? Миң неме кылганыбыз менен. Качан алып келесиң даярдагын, а? Бетин жап. Азыр айрыкча Баткен областыбызда, Баткен шаарында жакшы, рахмат, ушундай кайыр сураган, ооруган туугандарыбыз көбөйүп атат. Ушунун айынан милан көп колдонгондон, мөөнөт өткөн азык түлүк жеп, санитардык абал жоктугуна байланыштуу ушундай оорулар көп болуп атат. Аллах шыпасын берсин, андан башка эч нерсе бере албайбыз. Менин атым Батма. Бул май каяктыкы? Кээ бирөөлөрүнө алып барып куйсак эле суу болуп калат. Таза май сатылабы өзү? Таза май дайым эле сатылат. Себеби баары эле өзүңдөн чыкпагандан кийин келген май сатабыз да биз. А мына Казакстандыкы коробка менен келет. Мыналарым Казакстан. Анан башка майлар ушул эми. Бизге келет, каяктан келет, биз өзүбүз жасабайбыз. Сертификаты барбы? Сертификатын биз бирөөлөрдөн алабыз, алып келгендер берет. Сертификаты барбы сизде? Менде жок. Неге? Мен өзүм алып келе албайм, менде Жок, акчам жок. Жок, өзүңүз барып алып келе албасаңыз, сертификатын бер бизге. Текшерүүчүлөр сурап калса, мына деп көрсөтөбүз деп. Сертификатын сурап, Болгон 2 эле күн чыгабыз. 2 күн чыксаңыз дагы, 1 саат чыксаңыз дагы, сиз элге сатып атасыз, эже. Себеби ондочу мен сага оптум берген адамдарды кара. Ошолор Оптум бер, жаным эже, мен сатып аткан жокмун да, бул майды. Сиз сатып атасыз го элге. Элден сиз алып жатат. Мен сизден требовать этем, кана сертификаты барбы деп. Эмне дейсиз? Биз сертификат вообще эле албайбыз. Сиз ошону талап кылың дейм, эже. Саткан сертификат деген. Эми мындан кийин талап кылың дейм. А болупту майлы. Сураныч. Медкнижкаңыздар барбы? Неге бербейт? Берет. Сиз сурасаңыз берет, талап кылсаңыз берет. Азыр ыйлабасаң сүт жок, эже. Медкнижкаңыз барбы? Медкнижка жок менде. Неге? Канча жылдан бери сатат экенсиз? Биз оны баштап сатканда алып жүргөнбүз, баягы эмелер текшерүүчүдө. Анан кийин 2 эле күн чыгат экенбиз да, ошо менен кылат. 2 күн чыксаңыз дагы, 1 саат чыксаңыз дагы медкнижка менен чыгышыңыз керек, эже. А? Майыңыз мөөнөтү бүтүптүр да. 23.02.21 чыккан. 23.02.22, бүгүн 26-февраль, 3 күн өтүптүр. 3 күн өтпөй эле муну биз бочкадан эритип туруп эми куюлду. Бүгүн чыкты май. Анан неге? Чыккан эмес булар. Анан неге жазып койгон? Кана барбы завод, бизге келген бош идиштерге куюлган булар. Кана бачактары? Бачактары каякта? Үйүңүз каякта? Базар бүткөндөн кийин айтайын, барасыз. Майли. Маке. Азыр мына, майли, бул го, майли. Мына, эже, мынаңыз, эже, мынаны өзүңүз куюпсуз, булчу заводской болсо, мынаны караңыз: 06, бияка өт, 06.02.21 чыккан, 06.02.22, мөөнөтү бүтүп атат. Мен азыр алдым муну. 20 күн өтүптүр, эже, мөөнөтү бүтүптүр. Мөөнөтү өткөн, албаңыз, сатпаң муну, албаңыздар, мөөнөтүн карап алыңыздар. Мына, 20 күн мөөнөтү өтүп кетиптир. Баң, эже. Жок, муну жайга койбой салат. Ояка коюп коюп сатпайсыздар, 20 күн мөөнөтү өткөн. Болсо литрлеп сатып берем. Тобо кылдым, эже, кичине уялсаңыздар, Алладан коркуң, эже. Литрлеп сатып берем дейт, мөөнөтү өттү уже. Мөөнөтү бизге аймай күнмө күн алып келген адам жок. Алып келип бергиле, сүйлөгүлө. Кана. Сиз талап кылың, эже. Мен каршы. Сиз талап кылың, менин майзаводум болсоңуз. Эч кимге мен алып сатам. Бала багып атасыз, эже, ушул жерде. Элге сатып. Литрлеп сатып берем дейт. Эми азыр аны литрлеп куюп сатып берем. Сатып берем азыр, литрге чыгып берем. Май алып атканда мөөнөтүнү карап алыңыздар. Үйгө алып барсаңыздар, майдын, тамактын дамы өзгөрүп калат. Мурдагыдай май жок азыр. Бүт апарып эме кылсаң. Сертификат дейт, барып сүйлөшүңүзчү. Ооба, мен азыр, эже, мен биякта турайын, анан Сүйлөйт экен деп. Лично дело. Макул, бияка текшерип. Мынаңыз эми өтүптүр, алың. 06.02.21 чыккан, 06.02, бүгүн 26-февраль. Сиз дагы литрлеп сатып берем десеңиз, эже, элди алдап. Элди алдап, башка жерди текшерип, биз күнүмдүккө чыгабыз, күнүмдүккө. Биз ам алып сатабыз. Биз дагы иш кылып Биз ам атабыз, алып эже. сатабыз. Барып калган башка жакка бар. Мына, текшерген, көзөмөлдөгөн эч ким жок. Мүмкүн киши майдан оору чыгып аткандыр, эже, каяктан билебиз? Каяктан билебиз? Ооба да. Ошо мынаны мөөнөтү өткөн деп атам, эже. Көрсөтүп коюп атам. Батма, Батма. Сен башка жерде. Башка жакты дагы текшерилип атат, эже, акырындык менен. Батма. Акырындык менен текшерилип атат. Батма, токтогун. Сиз дагы балаңыз бар, эже. Бала багып атасыз. Мен алып сатам. Каерден алып сатып атасыз? Алып саткан жерде. Кана, каерде? Анализ текшерүүңдү кошуп алып кел, биз сага жооп беребиз. Адрести бериң. Адрес аны ананда сатат, анетте сатат, ойтте сатат, ар жерде сатат. Каерден алып атасыз? Текшер. Мен күнүмдүк алып, күнүмдүк сатам. Мекен алып саткандар неме кылат? Жок, ал жака дагы барабыз, эже. Биз каерден алганыбызды билбейбиз да. Сатып Ар жерден алам. Ар жерден алам. Жоопкерчилиги эми бар. Туура кабыл алыш керек да. Элге сатып атасыздар. Кымбат алып атат эл. Сизге эмне? Барың дагы көрүп. Жок, бул дагы эл. Эл болсо, биз ам эл. Бар неме. Элге алдап сатпаңыздар, эже, жаным эже. Азыр литровкалап сатып берем деп атасыз мөөнөт өткөндө. Жинген десе, чөнтөктө алып кел, текшер. Жингет дейсең, мен жингет эмне кылып атам? Эмелерди алып кел, баягы майды текшерүүчүлөрдү алып кел, өздөрү биле экен жерде иштегендерин. Майли, азыр Өзбекстанга кетип атам өзүм. Эме Каразымбы деген шаарыңыздар барбы? Оразым бар. Нечте эле кетесиздер? Жок, эме волейбол боюнча Баткен областынын. 25-февраль 2022-жылы чыккан. Муну бирок алмаштырып коюшу дагы мүмкүн. Бул ручной жазылыптыр да. Телефон номерин алып. Ручной жазылыптыр, эже. Бул фирменный жазылыш керек. Муну эмнерге келгенде шерт алмаштырып коюшу мүмкүн. Кечеги числону коюп коюптур. Былтыр мен аз эле 5 тапып келдим. Айтың, а? 24-ке чейин. 2023. Рож бар, эже. Tamam. 30 сом, 35 сом. Анан 2 кило шакар берди. Дагы бир жыл. 2 кило шакар. Менин атым Батма. Шашлыгыңыздар каякта даярдалган? Үйдө даярдап Үйдө келесиздерби? даярдадым өзүм. Качан даярдалган? Кечээ көрүңөр. Бизге баары свежий болот. Жаныбек, мунун ичине жууп койбойсуздарбы? Өткөндө дагы эскертип кеттим, туурабы? Эмнеге жуубайсыздар ушуну? Жок. Жок, жуулат э, кызым, жуулат го, анан аппак экен да, Жок, эме аппак эмес, мына коюңчу, эже. Болсо кара деп карага салып коесуздарбы? Тазараак идишке салыңыздарчы, суранам сиздерден. Элдин атынан суранам. Бизге бирок свежий тамак. Элге сатып атасыздар, жаным ака, мына шашлыгыңыздар турат, бирок мына жерде кир, караң. Жуудурайын бүгүн, анан аркадан неме. Таза кылып жуудуруп, чеке чеке кылып коюп коюң, мен башка сөзүм жок, ака. Медкнижкаңыздар барбы? Медкнижкам бар да. Кана, бериңчи. Кайыкта жатат. Үйдө калып кеткен, үйдө медкнижка. Үйдө эмне кылып атат? Срогу өткөн бирок. Неге өтпөдүңүз? Срогу өткөн болсо, бүгүн шашлык сатпаш керек да. Жасалбаш керек. 1 ай болду окшойт. Мына бор каяктыкы? Ненин бору? Неме? Текшерилип келген, ол немеден текшерилип чыгат. Бордон эхинококк деген көп болуп атат. Жок, бул текшерилип келди, ана санэпидстанциядан текшерилип. Бериңчи. Сояктан мына таккана кагазы, неме, малдын. Салфетка бериңчи. Малдын кагазы. Кечээ квитанцияны берди, квитанцияны калып койдум. Мына жерде шашлык пиширип атасыз. Э, ол күл учат ба, кызым, күл да. Күлү учат, ошо күл мына жака сиңип атат да, ошонун бетин Жаппайсызбы? жаппайсызбы? Бетин жаптым эле, кана чачырып таң алып Бетин жаппайсызбы? Күл жабык эле. Учканды билип. Чачыкты мына деп койдум эле, мына буту көлөнөт да, күл чөк учуп атат да, балам. Дагы бетин жабың, бул пышкандан Мына кийин бетинин туруп көл эме жаап атат экен да, мен көрөйүн ушу. Токтоп тур, мына чачык. Мынанын бетин жабыңыздар шашлыктын. Айттым, мына чачык жаап койсо, муну. Шашлыктын, наныңыздын кирген. Ящиктерди жууңуздар, таптаза идишке салыңыздар, башка менин эмем жок. Биздики свежий тамак, кызым, ал эндесе эмес. Биз али мындап кылып кетип алабыз да, ушундай кеч даярдайбыз, даярдап турабыз. Сиздердин дагы медкнижкаңыздар жок. Медкнижка бар үйдөгө. Мынаңыздар эмне? Э, бул бирөөгө кетет, бул меники эмес, бул бирөөдүкү, бирөө алып кетет экен үйгө, бул устасы экен. Адамдар азыр шорпо куюп бересиз, мынанын бетин караң, чаңын. Жок, бул азыр жуулуп келди, кызым. Жок, чаңды караң, бул жерде чаңды ичинде. Уттунан ал учуп берет экен, күл учуп берет экен. Учса, жаным эже, мынанын бетини жабың дейм, азыр муну шорбого салып бересиз да. Туурабы, эже? Элге таза сатыңыздар, болду. Мына мынандай жаап койсо болотпу? Мына идишиңиздерди жаап коюңуздар, а? Болду, идиш жабылат. Мына. Мына. Жакшы жаап. Бул эмне май? Койдун куйругу. Куйрукту жегендер дагы барбы? Э, бул жакшы. Э, мынау башка ящикке салыңыздарчы, сураныч. А? Полный. Жаңылаңыздар. Майли, эже. Мына чараны. Майли, майли. Эки карш. Медкнижкаңыздар бар. Бар. Алдыңкы эмеде көргөнбүз. Ассалам алейкум, жакшысызбы? Мынанын бетин жаап коюң. Бияктан унутуп күлгө пиширип атасыз, муну караң, бети күл. Таксыр, сураныч, бетин жабың. Бияктын эгеси ким? Чап айтып коесузбу? Сизби? Эгеси ким? Бияка ким эле, таксыр? Ушул жакшыбы эми? Бетин жабың, мынага эле ушунча чаң. Я картошкага канча чаң түштү? Бетин жабыңыздар, эттин. Элге эл жеп атат муну. Мына картошка уже жарабайт. Бетин жаап коюңуздар, эже. Медкнижкаңыздар барбы? Жок. Неге? Мынаны караң, манты жабылган башка жокпу, эже? Мантынын үстүнө керме жаап коюп. Идиши таза, бети жаңы. Мынаны дагы алмаштырам. Кичине тазалык кырмаңыздар, эже. Суранычы. Ачыңыз. Мынабу эмнеди кичине жууп коюңуздар, кырам. Эл кол жууайын десе кир. Тазараак кармаңыздар. Жолдо миңдеген адам өтүп атат, жаным эже. Торттун бети ачык, бетини марлы менен жабып, суранып. Сиздер дагы жардам бериңиздерчи мага. Аса жардам беребиз. Рахмат, туура түшүнгөнүңүзгө рахмат. Соодаңыз болсун. Тургуну өзүңүздөрдүн уулуңуздар 12 жаштагы Анарбаев Нуртилек. Корккан ошондойго полный. Башыламан ушул көчөдөгү каалаган жерге токтотуп алат. Ушуну көзөмөлдөгөн орган кызматкерлери барбы Баткенде? Көзөмөлдөп ГАИ кызматкерлеринен бир күндөн коюп койсо сураныч. Мына ушул көчө полный пробка. Бул дагы Жомарт Боконбаев көчөсү дагы пробка. До конца бул жака чейин пробка. Өзү көчө тар. Көчөгө дагы сатуучулар чыгып алган. Машина батпайт. Ушуну базардын ичине киргизсе болбойбу, а? Киргизбейт да. Место жок бул коюп сатканга сиздерге. Место жок да, место жок. Мындай нормальный место кылып берсе кандай кирет? Нормальный место жок. Урматтуу Батма-Бат YouTube каналыбыздын көрүүчүлөрү, урматтуу кыргызстандыктарым, сиздер менен бирге күбө болдук. Базардын ичиндеги башаламандык көзөмөлдөгөн эч ким жок. Ушул видео кайрылуудан пайдаланып, ушул видео ГАИ кызматкерлерине кайрылат элем. Ушул жерди бир аз көзөмөлдөп, ГАИлерден коюп койсо жакшы болот эле. Ушундай машина тыгыны жаралбайт. Эл кеңири базарга келип кирип, базардын сыртынан сыртка чыгып алып, мына азык түлүктөрүн чыгып алып сатышып атат. Мыйзамбы, мыйзамдуубу, мыйзамсызбы, аны дагы тиешелүү орган жетекчилери текшерип берсеңиздер. Сиздерден сураныч. Көрүшкөнчө аман болуңуздар.